Райондун борборунан 48 километр алыстыкта жайгашкан Саймалуу ташка казарман айылынан 3 жол менен келсе болот. Саймалуу таш жайгашкан көкөр төрөнү 2001 жылы уюшулган. Коруктун жалпы аянты 32700 гектар. Деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан саймаланган таштарга жетүү үчүн ак мөңгүлүү асказоону аттар менен басып өтүүгө туура келет. Дал ушундай жол менен Польшадан келген турист Анджей Мазуркевич Саймалуу ташка күйөө болду. Ал саякаттоодон рахат алат жана дүйнөнүн бир нече өлкөсүндө болгон. Бирок Кыргызстандын жерлери өзгөчө таасир бергенин айтат. Петроглифтер ачык асмандагы музей сыяктуу болот экен. Эгер муну имараттын ичинде көрсөм анчалык кызыктуу болмок эмес. Андыктан булар Кыргызстандын баа жеткис байлыгы. Бул жердеги таштарга түшүрүлгөн сүрөттөр көп түрдүү. Жаныбарлардан баштап адамдарга тиричилик буюмдарына чейин бар. Бирок эчкилер менен кулжалардын сүрөттөрү көбүрөөк кездешет. Таштардын пайда болуусу жана кайсыл кылымга таандык экен боюнча окумуштуулар бүгүн да бир пикирге келе элек. Муну дагы деле ушу тактап изилдеп точно ушул кылым деп айткан эч ким боло элек ушул кезге чейин. Дагы деле изилденип атат. Ушу катылган сыры көп да мун. Саймалуу таш мамлекеттик жаратылыш багы дүйнө жүзүндөгү эң уникалдуу жерлердин бири. Ар түрдүү жандыктардын элеси чегерилген таштардын мынчалык ири көлөмү Кыргызстандан башка эч жерде кездешпейт. Мында 90 миңден ашык саймалуу таш бар. Ал эми аянты болсо 7 гектарды ээлейт. Бүгүнкү күндө түндүк түштүк жолу ошол саймалуу таштын жанынан өтүп аткандыктан мен ойлойм. Бүрсө жол жакшы өтүп калса жанагы эл 150 эмес 1000 дегенге жакын кишилер келет деп. Биз район ушу алыскы район жол азабын аябай ушул убакка чейин мындай тартып кыйналып жашап келдик. Бүгүнкү күндө ошо тогуз туро элине ушул жол түндүк түштүк жолу адамга аба менен суу кандай керек болсо бизге да ошол жол ошондой керек болчу да. Тогуз Торо Кыргызстандын эң алыскы райондорунун бири. Эгер түндүк түштүк альтернативдик жолу ишке кирсе, аймактын гана эмес, бүтүндөй өлкөнүн экономикасы бекемделүүгө шарт түзүлмөк, дейт жергиликтүү бийлик өкүлдөрү. Альбина Сулайманова, Нурсултан Толубай уулу, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.